Здравствуйте. Добрый день. В Красногорск едем, да? Так, Красногорск, да, улица Речная, дом 20. Так, а так выедем, да, касса? Выйдем. Ой, стойте, где-нибудь здесь выставите. Где-нибудь на пешеходе, может быть? Что? Где-нибудь здесь, говорите? Ну, Может быть, вон туда да, в кармашек где заеду, пешеход. чтобы Да. там вы на пешеходе перешли. Да, мне как раз на ту сторону просто надо. Да, а то здесь как бы... Все, спасибо большое. Мгм. До свидания. 32 минутта алып келдім. Тариф эконом. Химкиден Красногорска келдік. Басы, правда, довольно таки нормальный баамен алып келдім. 1036 рубль болды. Бұдан кейін бір заказ алып алған болчумун, ал атмен олып калыптыр. Ошол, тугандар, барыңыздарга ассаламу алейкум. Аким Кежи YouTube каналына кош келиптирсиздер. Аты жөнүм Гүлжигит Пидиев болот. Москва шаарында Яндекс Таксиде иштеп келем. Тариф экономго өтүп алгам. Азыркы учурда Kia Rio автоунаасын айдап жүрөм. Вот. Ошол, өзүңүздөр билгендей эле YouTube кошунда өзүмдүн ар кандай кызыктуу сменаларымды, ар жак бер жактарды тартып контент кылып келем. Мынакей бүгүн дагы буюрса пятница, жирный куш кармайлы деген ой максат менен чыктык. Саатыбыз 14:08 болду. Биринчи заказыбызды бүтүрдүк. И көрөбүз эмне болот. Чайдуураак олтуруп алып, каналга катала элек болсоңор катталып, лайктардан басып, видеону түрдүрбөй көрүп тургула. Биз баштадык. Ичи, мынакей момда Kia Rio'нун бардыңыздар эле билип калдыңыздар болуш керек. Красногорсктан Митинаны көздөй аралап өткөн кычкыч жолу. Так, мынакей пробег 255 отурган мен бул машинага. Комплектациясы да базарында кичине слабыйраак, но кантсе дагы Kia Rio негедир мага ошол панель, руль, удобство, эргономика деп коет го, ошол нерсе чем осунун там немелери, конкуренттери, Solaris, Polo, Rapid'терге караганда негедир ушул мага көбүрөөк жагат. Именно Kia Rio да. Да, кимге кандай айтып коелачы. Красногорск Митинадан 1 саат 10 минуталык поездка, 27 км, 5 минуталык подача, 1.75 коэффициент менен Курский вокзалга берип атат. Буну принимать этип алдык. 31 минут дейт. О жок, 31 км, 1 саат 9 минут жол жүрүш керек экен. 1.75 коэффициент менен алдык. Курский вокзал дейт. Зона такси Т2 дейт. Т2 деген столба Курский вокзалда. И плюс өзүм оюмда айтып кетейин, жана мен буга чейин Exit LX Comfort Plus'та иштеп жүрбөдүм беле. Анан Exit'ти тапшырып эмеге өткөндөн кийин Kia Rio экономго отургандан кийин бул машина ушунчалык бир кичинекей компактный болуп калат экен мен үчүн да. То есть ылдый, компактный, любой поворотко, любой полосага, любой кычыкка перестраиваться этип зың как Матизда айдагандай эле деп койгула, ушунчалык жеңил, ушунчалык бир эме болуп калат экен. Ошондой, короче. Так, Курский вокзал, да, мы с вами едем? Да. Пожалуйста, приехали. Спасибо большое. Çok kıyım bire ne? Yok, мам не көрсөтөт. Хотел номер у вас записать и неметейно оттанга, но оказывается телефон потеряли. Может быть, земля круглая, где-нибудь еще увидимся. Да, если хотите, запишите. Я свой номер восстановлю. Меня украли, мой телефон. Давай, говори еще 8. 977. Ага, 1. Максат, да, сохранил? Только не надо, чтобы вы в интернет выкладывали.
братан. Не. Это так лично между нами будет. Что за Рахман, братан? Все, хорошо. Короче, Кыргыз байкени көрүп калдым. Вокзалда, Курский вокзалда беляш купи деп келип калган экен. Беляш могу купить, но у меня есть монеты, могу отдать. Чисто деп монетаны бердим. Орусча билет, анан ГВТСи кыргыз сыяктуу. Анан сураштырсам кыргыз экен, так караколдон болот экен, бирок паспорт РФ экен. Мол поездканы завершать ете берейинчи, ладно. 1 саат 12 мүнөттө алып келдим Курский вокзалга. Поездкам өтө сонун болду. Мындай общение кылып, зерикпей, уйкум келбей келдик. 1816 рублга келдик. Так, бир заказ кабыл алдым эле, ал да мен болуп калыптыр. Ошол, бул байке город Каракол, кыргыз экен, бирок паспорт РФ экен, ичип алган экен. Анан жардам берип коеюн деген ой максатта телефон номерин сурасам, жоготуп алгам дейт. Телефон номерин восстановить этем, бирок эч кандай интернетке салбай эле жардам бере аласыңбы дейт. Хорошо деп койдум, короче. Байланышпайт деле болушум керек анда. Центрден Курский вокзалынын тегерегинен дагы бир экинчи долгий поездкада заказ кармап алдым. Там третий кольцодан ичине арыраак экен, просто пробка менен долгий көрсөтүп коюптур да. Ошол. А так туугандар, сиздерге тиги Москва шаарында ишеничтүү таксопарк издеп жүргөн болсоңуздар, Атаман таксопаркын смело сунуштайм. Парктын комиссиясы 2,5%, акчаңыздар 24 четиге моментально эч кандай чектөөсү жок, эч кандай комиссиясы жок, чечип алсаңыздар болот. Таксиге тиешелүү полный пакет документтер жасалат, кисартка жардам берилет. Россиянын бардык аймактарынан кошулуп иштесеңиздер болот. Ситимобилге жана Яндекс улап беришет. Айырмасы жок, тариф комфорт, там доставка, грузовой, курьер, бүт бардыгы бар улап беришет. Анан негизгиси таксопарк ар бир ай сайын акчалай розыгрыш уюштуруп турат. Төмөндөгү телефон номерлерге чалып Гүлжигиттен Аким Кежи YouTube каналынан деген сөздү унутпагыла айтышты. Кошулуп иштей бериңиздер, баарыңыздарга ийгилик. Ошол. Здравствуйте. Едем, да? Да. Так, улица Фатиева, да? Да. 17. Пожалуйста. До свидания. До свидания. Бул школьник менен 40 мүнөт көрсөтүп аткан жерден центрдеги набережныйда пробкалар менен ой болуп атып 1 саат 7 мүнөттө алып келдим муну. Ой, 977 рубль болду. Линиядан чыгып койгом, 67 километрге жеткен бензиним бар, пока бак жана элек, бензин куюп алсамбы же бир сыйра шамшым өтүп алсамбы, курсакка бир нерсени киргизип. Вы за рулем уже 3 часа 45 минут. Болду, кечирип койчу. Ушундай регистратор бар, видео регистратор ушундай эскертип турат, 3 саат, 3,5 саат, 3 саат 45 минут, 4 саат депчи. Эсеп ал депчи. Ошол, короче, перекусить этип, анан дальше жумушту улантат окшойм, заодно бензин куйганча, Здравствуйте. Здравствуйте. Что-то у вас точка чуть дальше стояла. Да, я потом увидел, из-за этого я вышел. Тамак ичип алып, бир аз эс ала алгандан кийинки заказыбыз 32 мүнөттө алып келип койдук, центр Красная Пресняга. Бирок акчасы 555 болуп калды го, эмнеге? Ну ладно, эмне болсо ошол. Так, эч нерсе унутуп калган жок, коврикте анча суу жок, сөйт дегенде Москва азыр кургак. Центрден, билбейм, кардап чыгып кетишкенбиз за город куда-нибудь. Ошол. Пока работаем, азыр эми курсак толук бензинди куйганбыз. Здравствуйте. Здрасте. Улица Рочельская, да? У другого, как его Да, да? Все, понял. Спасибо большое. Всего доброго вам, до свидания. 10 мүнөттө алып келип койдум бул. Красавчик деп. Не, могу ковриктин не кылып тастаган, 360 рубль болду. Кичинекей ковригимди кайрып эметип коюптур, буту менчи. Здравствуйте, я смотрю прямо напротив. Мага чатка кийинки заказдагы эме сообщение жаздыйптыр чаткачы. Здравствуйте, я стою прям напротив книжки «Мэрия Москвы» со стороны Белого дома, где КПП под шлагбаумом.
У меня оплата получается. Да, у вас по карте. карте. Да, спишем. Все, спасибо вам Все, большое. всего доброго вам. До свидания. 32 минут тап келдим, 876 рубль болду. Так, бул менен бир аз кичине мындай косячныйраак болду, себеп дегенде жана чатка жазып койдум эмес беле, чатка жазып мени башымды айландырып теряция эткизип меничи. Анан да заказга жетейин дегенде да чалып алып, алё мен бу жердемин, ал жака келиңиз, аны кылыңыз, мен шлагбаумдамын, КППдамын, алдымда момундай здание бар, момундай жердемин деп чалып адаштырып атып, мен эки жакты карап атып, кызыл светофордон өтүп кетиптирмин. Эмне болот билбейм. Көрөбүз, короче. Аз да бир заказ принимать еттим, 4 минутчалык подача дейт, бирок мынакей артымда тиги 10 метр ар жакта өтүп турат. На местин басып кое берейинчи, буга деле. Артымда эч нерсе жок, ошо июль деген эме бар. Тиги июль дейт, июль гастро дейт. Гастро деген эме бар окшойт. Ресторан бу ошол. Ошол жерден алып кете берем. На Тинькофф или на Сбер перевели? Сбер. Ага, хорошо, все. До свидания. Ольга Викториевна деп 1353 рубль которгон экен, 40 мүнөттүн ичинде келдик. Нормально, айнекти ачып алып келе атат. Саатыбыз 10:30 болуп атат. Дагы бир заказ принимать этип алдым го. Соседний эле көчөдөн. Ошого бара коеюн. Пока нормально, терпим, работаем дегендей, да? Пожалуйста. Ага, спасибо. Всего доброго. До свидания. 10 минут тап келип койдум. Сходнинский метродон Химки молодежный көчөгө. 479 рубль оплата по карте. Анан крик души деген нерсе бар да, айтайынчы. Не десеңер, мен кээде ушу сменаларымды аяктаганга өзүм ориентир алам да, примерно саат момчаларда бүтүрөм. Саат момчаларда домойду жандырам да, үйгө момчаларды келип алам депчи. Кээде ушундай болуп калат, что мына бүтүргөнгө дагы 2 саат убакыт бар. Но ориентир алып, домойду жандырып, ал жак бул жак кылып келем деген убакытыңа карабай эле по пути заказдар менен уже үй жагыңда болуп каласың да. Анан кеткиң келбейт, башка жака заказ алыпчы. Азыр мына ошентип үй жака заказ менен келип калдым. Саат 10:43 өтүп атат. Мен азыр үйгө тартып атат, эркекче эле кирип кетем. Эмнеге дегениңизде, эрте менен таңкы саат 5:45 өткөндө Киевский вокзалга Москванын бир кайсы бир загородтан бир братан келет. Ошону тосуп алып, Домодедового аэропортко жеткирип коюш керек, срочно. Вот. Менден башка эч кими жок, поэтому мага дайындап коюшкан. Вот, азыр үйгө киребиз. Ой, сизге мындай краткий эсептеп чыгарып берем, конечно. И үйгө кирип тамак-самак ичип, жатып эс алып, саат 4:00 ойгонуп, туруп, дароо ошол жака по деламды кылабыз, Киевский вокзалга чейин барып, братанды алып, аэропортко чыктап, анан кайра дагы уже жумуш башталып кетет. Ошентип арадан 1 күн өтүп кетти, силерге бул көз ачып жумганча, мен үчүн болсо целый сааттар дегендейчи. Вот, ошол аягында адаттагыдай эле бир жыйынтык чыгарып, эсеп китеп кылып, момча иштедим, момча аренда, момча бензин деп айтайын десем, анча-мынча бир туугандарыбыз комментарийге жазып атышат, то что мен ушундай көрсөтүп аткан жыйынтыктарды көрүп туруп, орустар дагы бир мыйзамдарды, дагы бир жаңылыктарды, дагы бир өзгөрүүлөрдү ойлоп таап атышат. Мигранттар ушундай экен, ушундай иштеп атышат экен, андай экен, мындай экен депчи. Вот поэтому жыйынтыгым менен бөлүшпөй эле деп чечтим. Ошол ой пикирлерди жазып кетиңиздер туугандар. Видео ушундай болуп жыйынтыкталды. Жаккан болсо лайктардан басып, албетте анан каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, подписаться деген кнопканы басып, коңгурокчону басып күйгүзүп алыңыздар. Кийинки чыгарылыштардан көрүшкөнчө коштошобуз. Баарыңыздарга ассаламу алейкум.